Bir metre ne olsun? Bir metre ne olsun? Bir metre ne olsun? Bir metre ne olsun be mesela? Engel tasın. Müyüz ömürdü. Şey, bir metre ne olsun be mesela? Komendant çıkacağız, yüzden çıkmak gerek. Makul, makul, makul. Makul. Komendant çıkacağız hazır. Özün bileceksin. Bak, makul. Bir metre ne olsun be mesela? Bir metre ne olsun? Малюсу шарынан тұрғыны үй карантинінің ережелерін сақтабай, Қошқырата шарына келіп, қоғамдық жайларда базарда жүргендігі тақталды. Бұл туралы Қошқырата шарының мэрі Алтынбек Жумаев білдірді. Анын айтымында ал адам Қошқырата шарына келіп, екі күн жүрген. Бірінші күні бір туған әжесінікінде болған. Әжесі менен әжесінде пікір келіспестік жер алғандықтан, әжесі менен қошо милицияның аймақтық пунктіне барған. Анан кейін Қошқырата аймақтық ауруханасына келген. Андықтан хирургия, терапия бөліміндегі 19 медицина қызмат кере 9 бейтап изоляцияға алынды. Анан сырткары 2 милиция кызматкери, 1 медицина кызматкери обсервацияға жаткырылды. Үй карантинге алынган жаран биринчи тест тапшырганда таза чыккан. Анан кийин экинчи тест алынган. Жыйынтыгы чыккыча биздин шаарга качып келе берген экен. Экинчи тесттин жыйынтыгында илдет бар экени аныкталган. Ал 2 күн ичинде базарга, милицияга, ооруканага барган. Оорукананын хирургия терапия бөлүмдөрүнүн дарыгерлери бейтаптар менен кошо изоляцияға алынды. Ал менен байланышта болгон башка жарандар үй карантинге алынышты. Үй карантинди сактабай жүргөн жаранды санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөн өкүлдөрү Малисуга алып кетишти. Биз мүмкүн болушунча илдетти алдын алуу аракеттерин жүргүзүп жатканбыз, деди мэр. Кочкуратты шаарында обсервация үчүн 105 орун даярдалган. Маалымат булагы Турмуш Кийиши. Москвада 8000ге чукул мигранттар салган жугуштуу оорулар ооруканасы колдонууга берилди. Москва шаарында бир ай аралыгында коронавирус менен ооруган бейтаптарды дарылоочу жугуштуу оорулар ооруканасы салынып бүтүп, алгачкы 20 бейтапты кабыл алды. Бул тууралуу орус басылмалары жазып чыгышты. Оорукананын ачылышы 17 апрель күнү өтүп, мекеме Демихов атындагы номер 68 ооруканасынын курамына кирди. Жалпы аянты 40 гектар болгон аймакта 50 имарат курулган. Ошондой эле медициналык кызматкерлер үчүн 14 секция жатакана бар. Оорукана 800 орунга ылайыкташкан. Эгер бейтаптар көп болсо, 900ге чейин кабыл алууга мүмкүн. Керек учурда ар бир орундун жанына медициналык газды алып келип, орнотконго ылайыкташкан. Ошондой эле орундар муктаждык жаралса, жандандыруу бөлүмүндөгүдөй кылып өзгөртүп алууга болот, дейт. Номер 68 оорукананын башкы дарыгери Сергей Переходов. Эске салсак, аталган оорукананы салуу учурунда курулушчулар жаткан чатырча 2 ирет өрттөнүп кеткен. Экинчи жолкусунда курулушта иштеген кыргыз жараны каза болгон. Коомчулукта резонанс жараткан окуя. Баласын аджыманья жаса деп сабаган ата 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. 17 апрель күнү социалдык тармакта тараган атанын баласын сабаган окуя боюнча 1985 жылы туулган кыргыз жараны Жоносов Эмилге карата Орусия Федерациясынын кылмыш жаза кодексинин 117 беренеси уруп согуп кыйноо жана 156 беренеси жашы жете электе тарбиялоодо милдетин аткарбоо боюнча кылмыш иши козголду. Соттун чечими менен кылмышка шектүү 2 айга камакка алынды, деп жазылат. Эске салсак, 17 апрель күнү интернет талаасына баласына зомбулук көрсөтүп, аджыманья жаса деп ортепкиге алган атанын видеосу тараган. Кийинчерээк баласына кордук көрсөткөн кыргыз жаранынын аты жөнү аныкталып, изделип жаткандыгы кабарланган. Баланын апасы алардын башка багар көрөрү жоктугун айтып ыйлап, коомчулуктан кечирим сурап кайрылган видеосу да тараган. Өкмөт чет өлкөдөн кайта албай жаткан мигранттарды колдоо үчүн 15 миллион сом бөлдү. Өкмөт учурда чет өлкөлөрдөн мекенине кайта албай калган мекендештерди колдоо, алардын жашоосу үчүн убактылуу шарт түзүү, тамак аш менен камсыздоо максатында 15 миллион сом бөлдү. Бул маалыматты коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык ыкчам штабтын жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Анын ичинде 5 миллион сом Бириккен Араб Эмиратындагы элчилик, ал эми 10 миллион сом Орусиядагы элчилик аркылуу берилет. Бул каражат жашоосунан жана тамак аштан кыйналып турган кыргызстандыктарга жардам берүүгө багытталган.
Биринчи вице-премьер-министр коронавирус илдетине каршы күрөш үчүн түшкөн жардам жөнүндө маалыматтар ачык экенин, бардык гуманитардык жардамды жана аны бөлүштүрүүнү онлайн режиминде көрүүгө мүмкүнчүлүк түзгөн атайын платформа иштелип чыкканын эске салды. Коронавируска каршы күрөш боюнча атайын эсептерге келип түшкөн акча тууралуу HelpCheckIt, CovidCheckIt, KG сайтындагы 21 апрелдеги маалымат. Саламаттык сактоо министрлигинин эсебине 129 миллион сом келип түшкөн, андан 19 миллион 200 миң сому сарпталган. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин эсебине 15 миллион 100 миң сом келип түшкөн, андан 13 миллион 300 миң сому иштетилген. Бишкек мэриясынын эсебине 3 миллион 300 миң сом келип түшкөн, андан 2 миллион 600 миң сом сарпталган. Булак элдик медиа. Асыл Молдахматова шан чөкөттү бүгүн кое отурсаңыз болмок дейт Элиш Кулназаров. Өзүнүн үйүнүн балкондон концерт берип жаткан Асыл Молдахматова сынга кабылды. Бүгүн маданият өкүлү Элмирбек Иманалиев каза болуп жатса, башка маданият ишмери концерт бергени коомчулукка жаккан жок. Журналист Элиш Кулназаров минтип жазды. Асыл Абдыкалыевна, сизди албетте сыйлайм, бирок шан чөкөттү токтото турбайсызбы? Мен сизди маданиятты сыйлаган адам катары билем. Кабыргабыз кайышып турат ко азыр деп жазган ал. Булак Компресс. Бишкек шаары боюнча милициянын кайгыл кызматы башкармалыгынын кызматкерлери өзгөчө абал учурунда күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөдү. Өзгөчө абалдын убактында коменданттык сааттын эрежесин бузган жаран мас абалында милиция кызматкерлерине баш ийбей, менден 1 метр алыс тургула деп кыйкырган видео социалдык тармактарга тарады.